Биринчи май райондагы Щербакова жаңы конушунун түшкөнүнө 15 жылга жакындап калса дагы, бул жактагы көчө аттары дагы деле койду элек. Жергиликтүү тургундар көчө аттарын үйдүн номерлери аркылуу гана билишет. Бул жактагы көчөлөргө эми Дөөлөт, Саанат, Керес, Акчалга, Жашмуун, Инсан, Шоола, Аалам, Мээнет, Умайене, Улукман, Залкар деген аттар ыйгарылмакчы. Мисалы, мына биз турган бул көчөнүн аты Мээнет деп коюлушу мүмкүн, бирок бул жакка жергиликтүү тургундар азырынча каршы болушууда. Квартал башчысы Куанчбек Керимбеков Мээнет деген аталыш түйшүк деген маанини берип калат деп жергиликтүү тургундар каршы чыгып жатканын билдирди. Бул көчөгө башында Алтынбек деген аталышты коюуну өтүнүп, тургундар жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө дагы кол чогултуп беришкен. Бирок белгисиз себептерден улам көчөнүн аты Мээнет деп өзгөрүп кеткен. Бул жаңы конушта азыр жалпы 1100 жашоочу болсо, анын 300 ашыгыраагы гана бул жакка каттоого турушуптур. Анткени көчө аталыштары жок документалуу түйшүк жаратат дейт башчысы. Паспорттарды которгондо ошондо көйгөй жаралып атат. Анын себеби эмне дегенде, биздин конушта көчөнүн аттары жок. Аттардын аталышы жок. Жаңы конуштун өзү биз өзүбүз эле жаңы конушту атап алган Щербаков деп. Ошол негизде аты жок болгонунан 2006 бери аты жок. Элдер азыркы учурда 2 жылдан бери паспорт алганда балдардын көйлөктөрүн бүтүргөндө кыйналышып атат. Жергиликтүү тургун Майрам Молдокулова дагы бул жаңы конуш түптөлүп жатканда эле көчүп келген. Айтымында башында көчөлөрү башаламан айтылып келсе, азыр ар бир үйгө жеке номерлер берилип, жашоочулар ошол аркылуу даректерди билишет. Башка жактан келгендер көчөлөрдү таппай адашып кеткен учурлар көп катталат. Азыр болсо көчөлөргө өзгөчө кыргызча аттар коюлат дегенди угуп кубанып турган убагы. Кыргызча аттар болсо кийинки муунгада эле сонун болбойбу? Жакшы да. Баягы совет учурунда болуп эле ушул аттар коюлуп калган, андан кийин ушул чогулуп былтыр сүйлөштүк, анан атты мындай койсокпу, андай койсокпу деп атып эле коярылган жокпуз, коярбай калдык. Учетке отурабыз деп келсе отура албайт, Жылмасов Щербакова да, анан аты жок экен деп көбүсү учурда ушундай эме болот да. Азыр биз Дордой 1 жаңы конушунда турабыз. Бул жактагы дагы көчөлөрдүн аттары дагы деле коюла элек. Эми жакынкы аралыкта бул жакка дагы кызыктуу аттар коюлмакчы. Эми бул көчөлөргө кыргыздын улуттук музыкалык аспабы болгон обон, комуз, сыбызгы, кара жорго, көөкөр сымал аттар коюлат. Ошондой эле бул көчөгө мисалы оймок жана зергер деген аттар дагы ыйгарылып калышы мүмкүн. Борбордун башка кичи райондору менен жаңы конуштардагы аты жок көчөлөрүнө дагы өзгөчө аталыштар коюлат. Мисалы Ак эмгек, Ак пейил, Ийгилик, Насип, Кемеңгер, Сымал аталыштар дагы бир жаңы конуштун көчөлөрүнө ыйгарылат. Ал эми кээ бир көчөлөр Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын негизинде Делбирим жана Гүлсарат деп дагы аталат. Постановлением Бишкекского городского кеңеша. 2013 жылы Бишкек шаардык кеңешинин токтомуна ылайык көчөнүн аталыштарын өзгөртүү боюнча мораторий киргизилген. Ага ылайык көчөлөрдүн эски аты жаңыга алмашылбайт. Бул токтом азыр деле күчүндө. Ал эми аты жок көчөлөргө жаңы аталыштарды коюу боюнча эч кандай чектөө жок. Андыктан жакынкы күндөрү 76 көчөгө жаңы аталыштар ыйгарылат. Анын арасында музыкалык аспаптын аталыштары жана Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларындагы каармандын аттары бар. Бишкек шаары боюнча жалпы 120 көчөнүн аталышы жок экени аныкталган. Алардын басымдуу бөлүгү калк жашы жайгашкан жаңы конуштар. Бирок Бишкек шаардык кеңеши азырынча 76 гана көчөгө жаңы аталыштарды берүүнү туура көрдү. Ал үчүн шаардык бюджеттин эсебинен 600 000 сомдон ашуун каражат сарпталат. Дастан Жолдошов, Диас Акимбаев, НТС.